Данияр Усоновтун арбагы бы. Акыркы кездерде көпчүлүк анчалык аңдай бербеген бир окуялар жүз берди. Айтор элибиз улам саясий партиялардын жаңы алдамчылыктарына алаксып, жакшы аңдабай калды көрүнөт. Маселен, Минскиге байланыштуу. Лукашенко шайлоодон жеңип чыкты. Президенттик тактыны оңой олтоң бирөөгө кармата бербей турганын дагы бир жолу далилдеди окшойт. Анан башка өлкөлөрдүн президенттери аны шайлоодон утуп чыкканы үчүн куттуктоо жиберишти. Мындан Кыргызстандын президенти да четте калбады. Ал эл аралык дипломатия, протокол деген бар эмеспи? Бул куттуктоого экс-президент Отунбаева тикенеке отургандай эле секирип кетпеспи? Кыскасы туура эмес болуптур, антпеш керек экен эле. Себеби ал жакта Бакиевтер жашынып алышкан экен. Отунбаеванын ойлонбой сүйлөгөнү бир топ сынга калды. Бирок дагы эле айтар сөз көп. Биринчиден Отунбаева кезегинде кокусунан эле президент болуп калганын билдирип койду. Ага чындап татыктуу болгон эмес экен. Көңтөрүш болгондо эркектер алдап салдап, аны тактыга отургуза коюшканы билинди. Өзүнүн деңгээли андай эмес тура. Экинчиден президент болуп, бир жарым жыл иштесе да, мамлекет башчысы деген эмне, эл аралык дипломатия деген эмне, протокол деген эмне экенин билбей кала бериптир. Оозун чоюп сүйлөй берсе боло берет экенин гана өздөштүргөн окшойт. Үчүнчүдөн Бакиевтер Минскиде жашынып жүрсө, ага мамлекеттин азыркы башчысы эмес, ошол кездеги президент болуп иштеген Отунбаева күнөөлүү да. Бакиевтерди самолетко жүктүп, ал жака ким учуруп жиберген? Ким аларды ошентип сактап калган? Өз жанын ойлоп, аларды сыртка чыгарган дал ушул Отунбаева экенин мүлдө кыргыз билетип ко. Эми оозун чоюп сүйлөп жатат, уят. Кыргыз бийлиги Отунбаевалар чыгарып жиберген Бакиевтерди экстрадициялоо боюнча Минскиге дайыма талап коюп келген. Дагы ошол талап күчүндө. Анан кечээ эле президент Лукашенко кыргыз жүздү Урицкийди мактап, аны Данияр деп койсо, дагы нааразычылык чыкты. Буга да кыргыз бийлиги күнөөлүүдөн бетер. Чынында Данияр Усенов Малайзияда каза болуп, анын арбагы башка наам менен паспорт алып, Минскиде жүргөнү чын. Эми Лукашенко мырза жаманбы жакшыбы, арбакты сыйлаптыр. Кыргыздар деле сыйлап коёр. Эгер Данияр түрүү болсо, шыйрагынан кармап келип, сазайын берет элек. Булак саясий ботко. Турсунбек Акун. Отунбаеванын ою бузулуп революция болсо, бийликке келем деген ойдо оппозицияны, эл аралык уюмдарды сүрөп жатат. Назарньюс маалымат агенттиги мурдагы акыйкатчы Турсунбек Акун менен Отунбаеванын президентке койгон дооматы боюнча баарлаштык. Турсунбек мырза, мурунку президент Роза Отунбаеванын ажобу Сооронбай Жээнбековдун Беларусьтун кайра шайланган президенти Александр Лукашенконы куттуктаганы үчүн сынга алып, мен муну биздин революцияга түкүргөндөй эле кабыл алдым дегени түрдүү талкууга жем таштады. Бул жерден президент чындап эле катачылыкка жол бердиби? Же Роза Исаковна аша чаап кеттиби? Президент катачылыкка жол берген жок. Тескерисинче Роза Отунбаева орунсуз сын айтып аша чаап кетти. Чынында революцияга Сооронбай Жээнбеков эмес, Отунбаева, Текебаев, Атамбаевтар түкүргөн. Айтайын дегеним, 2010 жылдын 7-8 апрелинде болгон революцияда 87 бала каза болгон. Ошол балдардын сөөгүн койгону ата бейитке барганда Отунбаева, Текебаев, Атамбаев баштаган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү балдардын арбактарынын алдында бийликке койгон талабыңарды, алдыга койгон максатыңарды аткара албай калган иштериңерди аягына чыгарабыз. Бир муштумдай түйүлүп, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып күрөшөбүз. Силердин эрдиңердин аркасы менен ушул жерде турабыз деп ант берген. Бирок турмуш чындыгында берген анттарын эсинен чыгарышты. Ал эле эмес, Ош окуясын алдын ала албай коюшту. Ош окуясынын кесепетинен канчалаган адамдар каза болуп, миңдеген адамдар үй жайсыз калды. Канчалаган мекемелер өрттөндү. Абал турукташа баштаганда өрттөлүп, таш-талканы чыккан имараттарды, үйлөрдү калыбына келтиребиз дешти. Тилекке каршы, салган үйлөрү сапатсыз болуп, жыйынтыгында бири-бири менен чабыша баштады. Отунбаева менен Текебаев биригип алып, Атамбаев менен чабышышты. Атамбаев Отунбаеваны аянттан кууп чыкты. Айтор ойго түшкө кирбеген жагдайлар орун алды. Атамбаев менен Текебаев тирешип отуруп, Текебаев камалды. Кыскасы бирин-бирин чукуп, каршылашып отуруп элдин көңүлүн өздөрүнө бурду. Кыскасы өз ара тил табыша албай, апрель баатырларынын арбагынын алдында берген антын эстеринен чыгарышты. Антты аткарбагандан кийин революциянын жеңишине президент Жээнбеков эмес
өздөрү түкүрүштү десек туура болот. Экс-президент Роза Отунбаеванын эл аралык этикетти билип туруп, куттуктадың деп президентти күнөөлөгөнүнө караганда, бир билгени бар окшойт го. Негизи президенттин Беларусьтун кайра шайланган президенти Александр Лукашенкону куттуктаганынан Отунбаева кынтык издебей деле койсо болмок. Анткени Сооронбай Жээнбеков мамлекет башчысы катары жаңы шайланган президентти куттукто, эл аралык кабыл алынган этикет боюнча милдеттүү. Муну Роза Отунбаева өзү да жакшы билет. Ал 1.5 жыл болсо да президент болгон. Ошондой эле аны билимдүү, эл аралык стандарттарды билген айым катары билебиз. Роза Исаковна өзү президент болуп турганда Лукашенко шайлап калса, кааласа каалабаса дагы куттуктамак, эл аралык этикетти сактамак. Отунбаева өзү деле куттуктамак болсо, неге президентти ыңгайсыз абалга кептеди? Отунбаеванын ою бузулуп турат. Тагыраагы Текебаев өкө эптеп Сооронбай Жээнбековтон күнөө табуунун айласын издеп, коомдук пикир жаратуунун айласын жасап жатышат. Себеби шайлоонун алдында популизмге жол берип, Текебаевтин партиясын сүрүп, оппозицияны эл аралык уюмдарды козгоп, революция кылууну көздөп жатат. Сыягы Отунбаева революция болсо бийликке келем деп ойлоп жатат окшойт. Ошон үчүн ушундай кадамга барып жаткандай сезилет. Булак Назарюс чекит кейжи. Текебаев бийликчил партияларда оппозицияда альянска бириге алган жок. Бул жолку парламенттик шайлоого оппозициячыл партияларда бийликчил партияларда альянстарга бириге алышкан жок. Бул тууралуу Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Азаттыктын талкуусуна катышып жатып билдирди. Анын айтымында мындай саясий кырдаал шайлоодогу атаандаштыкты арттырууга шарт түзөт. Бул жолку кубандырганы оппозиция гана эмес, бийлик да бириге албай жатат. Мен ошону каалагам. Ушундай система түзүлсө экен деп ойлогом. Бийликтегилер сүйлөшө албай, чабышып, эл колдогон байлыгы жок, бийлиги жок партиялар өтүп келсе деп каалаганбыз. Бүгүн ушундай шарт түзүлүп турат, деди Текебаев. Саясатчы бийликти колдогон саясий партиялар ар башка кызыкчылыкты көздөп жатат деген пикирде. Кыргызстанда парламенттик шайлоо 4-октябрда өтөт. Учурда 44 саясий партия шайлоого катышкысы келерин билдирип, БШК-га кайрылды. Алардын арасынан Кыргызстан коммунисттеринин партиясы шайлоого катышпай турганын жарыялаган. БШК-дагы тизмеден дагы 2 партия эсебинен өз убагында ачпаганы үчүн четтетилгени кабарланууда. Шайлоо мыйзамына ылайык шайлоого катышууну каалаган партиялар 20-августка чейин жыйын өткөрүп талапкерлердин тизмесин бекитиши керек. Булак Чындык чекит медиа. Бирдей көрөйүн деп калган го, Айжан Акылбекова дин жолунда жүргөндөрдү сындагандарга кайрылды. Коомдук ишмер Айжан Акылбекова дин жолунда жүргөндөргө сын айткандарга кайрылуу жасады. Бирди көрөйүн деп калган го деп катуу эскертип коюшат эмеспи бизде? Өтө эле чакчаңдап кесир сүйлөп, кемсинте сүйлөп көөп калгандарга. Анысы кандай? Жараткандын динине чакчаңдагандар кичине тоо келтире жүрсө жакшы болот эле. Чынында жүрөк түшөт. Алла Тааланын азабын эстегенде, сени жараткан заттын буйругу оюнчук тамаша эмес. Өзүң аткара албай жүрсөң, аткаргың келбесе, эптеп жаратканына жагайын, колуман келген бирдемени жасап, парздарымдан кутулайын деп жүргөн пенделерди жөн эле койсоңор. Бүгүн сакалы, жоолугу эле бар болсо, эртең Кудай кааласа илими, адеми, кулк мүнөзү анан жараткан ыраазычылыгындагы болот аларда. Бардыгына убакыт керек. Булар заматта болуп калбайт. Бирок ошол сакалчан менен жоолукчан чын жүрөгүнөн жараткандын ыраазычылыгын издеп, коомун жаман нерселерден сактоого, жакшылыкты жайылтууга жанын үрөп салым кошоорун билиңиз. Алар сизге душман эмес, сиз аны жек көрүп, кемсинте сүйлөп турганда дагы ачууга алдырып сизге жооп берип алса, кайра тоо кылып, сиз үчүн дагы жараткандан жакшылык сурай тургандар, дейт Акылбекова.